Кутмандуу таңыңыздар менен, урматтуу кыргызстандыктар, телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Бүгүн биз Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат жыйын, күн сайын өтүүчү маалымат жыйынын уюштуруудабыз дагы эле. Бүгүн бизди ЭЛТР мамлекеттик телеканал аркылуу түз эфирден көрсөңүздөр болот, ошондой эле Биринчи радио аркылуу түз эфирден да уксаңыздар болот, ошондой эле Фейсбуктагы Кыргыз өкмөтү, ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн YouTube каналынан дагы түз эфирден көрсөңүздөр болот. Доброе утро, уважаемые кыргызстанцы, телезрители, радиослушатели. Мы начинаем ежедневную нашу пресс-конференцию по эпидемиологической ситуации в Кыргызстане. И сегодня у нас в гостях министр здравоохранения Кыргызской Республики Чолпонбаев Космосбек Сариевич. Чолпон Сариевич, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин жарандар! Мен бүгүн ушу коронавирус алкагындагы бүткүл дүйнөдө кандай абал жана Кыргызстандагы абалга кыскача токтолуп, андан кийин журналисттердин суроо жоопторуна жооп берем. Өзүңүздөр көргөндөй, азыр ушундай брифингдер мындай алыс, дистанционный өтүп жатат. Менин оюмча, бул да жакшы, ушу санитардык эпидемиологиялык жактан дагы туура чечим кабыл алынды. Муну баарыбыз туура түшүнүшүбүз керек. Урматтуу биздин жарандар, бүгүн дүйнө жүзү боюнча ушул коронавирус боюнча 191 127 кишиде катталды. Анын ичинен 7807 киши өлүмгө дуушар болгон. Ушунун ичинен эле 80 840 киши айыкты. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча 155 мамлекетте ушул коронавирус менен катталган мамлекеттердин да тизмеси такталды. Дүйнө жүзү боюнча бүткүл Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун баасы боюнча бүгүнкү күндө эң жогорку деңгээл деген абалда турат. Андан тышкары, биздин Кыргызстан боюнча кайсыл иштер жүрүп атат? Биринчиден, адаттагыдай эле границаларда, ички тышкы чек араларда биздин санитардык карантиндик пункттар күчөтүлгөн режимде иштеп жатышат. Эң негизгиси, азыр жумуш аэропорт Манас менен аэропорт Ошто болуп жатат. Ал жакта да азыр кошумча санитардык карантинный пункттар түзүлүп, ал иштерди алып барып атат. Андан тышкары, биздин жанагы эки категорияга бөлгөн алгоритм боюнча ошол жердеги ишти аткаруу боюнча жана оорулар болуп калса, аларды көзөмөлдөп жаткызуу боюнча Кыргызстан боюнча бүгүн 2290 ушу койкалар жана обсервациядагы орундар такталып, анын баары иштеп жатат. Бүгүнкү күндө азыр 14 күндүк обсервацияда, мына эртең мененки маалымат боюнча, 410 киши биздин толук көзөмөлдө жатат. Мындан тышкары, жанакы баягы айткан үч кишинин алкагында чогуу учуп келген 142 адам дагы биздин толук көзөмөлдө жатат жана алар күндө биздин медиктер менен атайын больницаларда же атайын ошо обсерваторлордо жатып, көзөмөлдө турушат. Андан тышкары, ошол Сузак районундагы, Благовещенский айылындагы же Сузак району боюнча бүт санитардык эпидемиологиялык мероприятиялар жүрүлүп жатат. Анан дагы бүгүн айтып кетүүчү нерсе, конечно, бул коронавирус өзү жоосуз көзү жок дегендей, биздин Кыргызстанга да киргенин маалымдаганбыз. Бүгүнкү күндө дагы үч адамдын ушу коронавирус менен чалдыкканы биздин менен тастыкталды. Бул азыркы күндө Ноокат районунда болуп жатат. Ошондуктан ал үч адам дагы биз аркылуу изоляция болуп, өзүлөрүнүн медициналык көзөмөлдө туруп, дарылоону алып жатышат. Кыскача ушул маалымат, анан калган вопрос, суроолор болсо, мен жооп берейин. Космос Алиевич, расмий тилде дагы суранып атышат. Уважаемые граждане, я сегодня хочу остановиться на ситуации во всем мире и ситуации в нашей стране. Во-первых, значит, что происходит в мире. Сегодня на утро по всему миру зарегистрировано, то есть подтвержденных случаев 191 127, в том числе из них 7807 умерли, и из них 8840 выздоровлено, то есть они вылечились. Как видите, тенденция есть. Здесь уже говорит эта статистика, определенно идет такой динамика стабилизации, и каждым днем увеличивается количество выздоровленных. Это означает, с этим коронавирусом есть методики и лечения, которые можно с ним бороться. Количество затронутых стран и территорий по всему миру сегодня составляет 155 стран. По оценкам ВОЗ, на глобальном уровне по всему миру она оценивается, остается как очень высокий. Что нами делает сегодня? Как и мы делали, сегодня делается очень большой контроль в наших внутренних и наружных границах. Там стоят круглосуточные работы наших санитарно-карантинных пунктов совместно с государственной пограничной службой. Вот. И там уже людей разделяют на две категории, первые и вторые. Они все почти что, кто что заезжает, у всех получает по всей мере, значит, эпиданамнез, опрос, уточняет все адреса. Вот. Если для обсервации и для лечения по Кыргызстану сегодня резервированные существует 2290 койко-мест. Вот. Это койко-место, значит, предназначено для обсервации людей в течение карантина 14 дней или для лечения. Вот. Кроме этого, я хочу сегодня сообщить, к сожалению, у нас в Кыргызстане еще появился случай зарегистрированный. Это три случая. Она зарегистрирована в Ноокатском районе. И, к сожалению, конечно, все эти люди, которые посетили Малый Хадж. Поэтому в этом плане мы сейчас всех изолировали. Они находятся в боксированных палатах, получают соответствующее лечение. И ведется работа сейчас теми лицами, которые имели личные контакты. Вот в этом плане я хотел бы обратиться к вам. Все люди, которые были в Малом Хадже, паниковать не надо, просто надо оставаться на дому и дать свои контакты у нас есть. Если какие-то есть признаки, сразу звонить нашим врачам. Они подойдут и с вами будет говорить. Поэтому я прошу всех, которые посетил хадж, не ходить, не гулять, не посещать те места, где есть скопление, не делать түлөө или какие-то встречи. Просто надо организовать самоизоляцию. Самоизоляцию, а потом дальше уже медики будут проводить соответствующую свою работу. И кыргызчада айтып коеюнчу. Анан, урматтуу жарандар, жана айтып кеткендей, азыр Ноокат районунда дагы үч адам катталды. Үч адам дагы ушу биздин ыйык жерге барып келишип, ошол жактан жугушуп келиптир. Ал адам баары айткандай больницага алып, азыр лечение алып атышат. Анан мен кайрылып кетет элем: ушу умрага барып келгендер азыр өзүңөрдүн үйүңүздөрдөн чыкпай, эч кандай түлөөгө, тойлорго барбай, өзүңүздөрдүн үйлөрдө туруңуздар. Анан ар кандай клиникалык бир признактар болсо, биздин медиктерге чалгыла. Эң суранып кетүүчү нерсе, эч жака чыкпай, өзүңөрдүн үйүңүздөрдө кармалыңарды суранам. Азыр биздин врачтар, мына, баардык тизмелердин баардыгы тастыкталган, ошолор боюнча үймө үй кыдырышып, баарыңардын состояние ңиздарды карап, дагы бир жолу анализди алып, анан текшерип, андан кийин сиздерге уже эмне кылыштын баарын жеринен консультация берет. Бул жерде эч кандай паниковать этпеш керек. Мына, мен ар дайым айтып атам, ар бир адам өзүнүн санитардык гигиеналык режимдерди, анан ошону эле биз айткан шартта, сизде момундай контакт болгондон кийин үйлөрүңөрдөн чыкпай, балдарды дагы семья лар менен ошону бир убактылуу ограничение кылып турсаңар, бизге дагы жакшы болот, өзүңүздөргө жана сиздерди курчап турган үй бүлөдөгү кошуна колоң, андан тышкары айылдаштарыңарга дагы ушул кылган ишиңер, менин оюмча, эң баалуу деп. Ошон үчүн азыркы күндө ошол адамдар эч жака чыкпай, үйлөрүңүздө отуруңуздарды суранам. Космос Сариевич, нам поступает в онлайн-режиме вопросы от наших журналистов. И вот первый вопрос от информационного агентства «Акипресс». Космос Сариевич, можете рассказать подробнее о новых трех случаях? Сейчас я хочу отметить, сейчас мы только их, они переехали из хадж, вот, поэтому мы взяли у них анализ. Вот, и согласно этих анализов и подтвержденных данных нашей лаборатории, у них обнаружено три это положительные результаты. Эти люди сегодня находятся в территориальной больнице, инфекционном отделении, получают соответствующее лечение. Ну, из-за вот такой клинической разглашения я не хотел бы сейчас полностью говорить. Сегодня идет чисто такое расследование, устанавливается полный диагноз. Они, по сути, как бы нет у них клинических признаков. Вот, просто при лабораторных исследованиях у них обнаружено. Поэтому они сейчас идет бессимптомно. Поэтому мы взяли на изоляцию и ведем соответствующее лечение согласно нашего алгоритма. И второй вопрос от агентства «Акипресс». Ведут ли режим чрезвычайной ситуации в Ноокатском районе? Конечно, как видите, аналогично, как Сузак вел чрезвычайную ситуацию губернатор, я думаю, после моего сообщения они тоже примут соответствующие меры. Эти трое граждан, которые подтвердились, они все мужчины? Трое граждан, которые находятся в Джалал-Абаде, они все трое мужчины. И вопрос от телекомпании «Мир». Состояние тех трех зараженных вирусом и тех троих, кто был рядом, вот имеется в виду шесть человек, на данный момент из те трое граждан, которые ранее были подтверждены, чем они занимаются и что они делают? Они находятся в специально изолированных палатах, получают соответствующее лечение, получают сейчас симптоматическое лечение, и чтобы не было каких-то осложнений, мы уже начали противовирусные, противобактериальные там в комбинации. Вот сейчас собирается, каждый день у них идет консилиум врачей Джалал-Абада и врачей города Бишкек. Оказывается очень хорошая методическая консультативная помощь. То есть они проходят лечение, три человека, состояние у них удовлетворительные, ну, проходит такой не тяжелая форма, так можно сказать, форма средней тяжести. Да? В основном температура, которая появляется, исчезает. В принципе, состояние удовлетворительное. Вчера тоже мне отправили состояние, ну, по видео, да. Все разговаривают. Конечно, психологически люди будет так Подавлен. Подавлен чуть-чуть, но мы тоже ведем работу. Но здесь, к сожалению, когда вот такие больные есть, туда абсолютно никто не имеет допуск. Кроме там врачи уже туда зашли, они тоже оттуда не уходят. Поэтому здесь уже идет только по телефону и по всеми средствам, которые у нас есть. Но самое главное, соответствующая совместная консультативная работа. И что хорошо, вот я сегодня еще раз мы обсудили на основании данных международных опытов и данных Всемирной организации, мы уже четкий клинический протокол наши врачи разработали, и она уже будет, официально будем работать на основании этого, уже будем приказом утверждать. Поэтому состояние больных удовлетворительное. И второй вопрос от телекомпании «Мир». Накануне и сегодня из Малого Хаджа, говорят, и из Египта должны были прибыть кыргызстанцы. Они прибыли, анализы сдали? Так, у нас была тоже информация, ряд граждан прилетят с Египта через Алматы. Вот, мы были готовы, но по утренней информации с Египта в Алмату наши граждане не прилетели. Поэтому сегодня мы их не приняли. Да? И третий вопрос от агентства «Акипресс». Ранее сообщалось, что в Саудовской Аравии остались три кыргызстанца, которые не смогли вернуться по состоянию здоровья. Чем они болеют? Проводили ли им тесты на коронавирус? Каковы итоги? Ну, это по линии Министерства иностранных дел есть такая информация, и, соответственно, они проходят лечение, но среди этих людей нету случая коронавируса. У них идет симптоматическое лечение. Они находятся пока там. И вопрос от Международного информационного агентства ТАСС. Можете объяснить тот факт, что при высокой агрессивности вируса никто из летевших в самолете с инфицированности не заразился? Вопрос не понял. Вот, ну, чем вы можете объяснить тот факт, что при высокой агрессивности вируса никто из летевших в самолете с инфицированности не заразился? Ну, здесь я хочу сказать, этот коронавирус сегодня это новая форма, она еще досконально не изучена. Ну, как вы видите, сам по себе агрессивность я не сказал бы, потому что вот за короткий срок уже пошел такой оптимистическая процедура лечения. И даже вот эпидисточники Китая уже последние дни нет уже случаев регистрации. И по данным оценки экспертов ВОЗ, которые они посетили вот, Ухань, Китай, они говорят, один из их заключений, если даже граждане имели личный контакт, вероятность заражения от 1 до 5%. И это тоже мы сегодня в практике видим. Рядом были очень близкие люди, тоже вместе ходили. У одной есть, у другого нету, да? Поэтому здесь делать какие-то плохие выводы, я считаю, это неуместный. Самое главное, с этим вирусом можно бороться, можно лечить и можно ее контролировать. И вопрос от Биринчи радио. Как работает телефон штаба доверия? Сколько звонков поступило, из каких регионов? У нас сейчас, как вы знаете, работает оперативный штаб при Министерстве здравоохранения. Это круглосуточно, там дежурят наши врачи. Кроме этого, работает во всех областях оперативные штабы по линии Министерства здравоохранения. Ну, там очень много звонков, и считать это невозможно. После вот этих случаев чуть ли не, можно сказать, ежесекундно. Это надо просто невозможно. Но самое главное, наши люди дают непосредственно все возможные информации, консультации. И мы сейчас тоже уже запустили по линии 100. который он будет иметь связь с нашим оперативным штабом и дальнейшие консультации. Поэтому сейчас в плане консультации, в плане просвещения максимально делаем, чтобы людям, какие вопросы нужно, звонить. И самое главное, не надо заниматься каким-то самолечением, обращаться к врачу и просто выполнять те рекомендации, которые сегодня мы публикуем во всех соцсетях, по телевидению, в сайтах и других вещах. Просто ее элементарно надо выполнять. И этим мы защитим себе и защитим окружающих. Вопрос от информационного агентства 24 KG. Почему на юге Кыргызстана развернуто так мало койко-мест для обсервации и госпитализации? На сегодня мы, когда обсервация там достаточно, основной поток людей было через аэропорт Манас. Аэропорт Ош, были рейсы очень мало, и у нас постоянно резервы даже 50% только были задействованы. Вот, поэтому там достаточно. На сегодня тоже уже еще дополнительно разворачивает место для обсервации. И мы сегодня тоже сейчас специалисты работают, еще раз какие-то механизмы обсервации. Мы изучили вот очень большой материал в плане эффективности процедуры обсервации, какие механизмы, какие методы можно сделать. Поэтому по этому плану тоже Министерство здравоохранения тоже сейчас издаст новые правила для условий обсервации. Потому что, как видите, сейчас у нас в основном въезд иностранных граждан временно ограничен. Я надеюсь, здесь уже будет очень мало людей. В основном будет сейчас в определенной степени у нас остались только считанные рейсы, и они тоже сокращены. Поэтому приток людей максимально будет уже уменьшен. Поэтому в большей степени мы сейчас будем работать на территории Кыргызстана. А будете ли увеличивать число койко-мест на юге и насколько? Койко-мест на сегодня, вот вчера, за 2 дня, они вчера мне доложили, уже 700 мест они уже организовали. Поэтому здесь я хочу сказать, что критерий изоляции, обсервации мы будем сейчас предусматривать, как нам дает опыт. Медицина должен больше сосредоточиться на случае болезни. А обсервации, профилактические, самоограничения и так далее, в большей степени мы будем сейчас работать с людьми и будем уже как обоснованно будем менять уже механизм подхода, да? Потому что сейчас смотрим все плюсы, минусы. Раньше мы работали, чтобы не входил этот коронавирус в Кыргызстан. Да? Раз такой случился, значит, теперь наша задача не распространять это коронавирус по всей стране. Поэтому для этого мы сейчас будем принимать все меры. Конечно, меры будут очень, будем принимать решительные меры. Для этого, значит, все люди должны выполнять и соблюдать. Только дисциплиной мы будем побеждать этой болезнь. Если будем безответственно, ничего не будет, или вот так обращаться, тогда будет нам очень трудно. Поэтому еще раз хотел бы обратиться к нашим людям. Во-первых, не паниковать и делать то, что мы рекомендуем. Если вот так будем делать, значит, все будет нормально. Также вопрос от агентства 24 KG. Как медикам будет оплачиваться их круглосуточная работа? Кому какие доплаты предусмотрены? У нас для этих целей правительство выделило денежные средства. Это есть специальный эпидфонд. Вот этот эпидфонд как раз расходуется для организации санитарно-эпидемиологических мероприятий и поощрения именно врачей, вирусологов, санитарных врачей. Вот мы уже оплачиваем в течение со дня начала. Получает очень хорошие надбавки к основной заработной плате. Я вчера тоже дал поручение начальнику финансового управления еще раз увеличить тем врачам, которые непосредственно работают вот в инфекционных отделениях, непосредственно имеют работа эми людьми, которые есть случаи заражения, да. Поэтому здесь мы максимально врачей наших, которые работают круглосуточно, не будем обижать, максимально в рамках наших действующих законодательств будем максимально им поощрять, мотивировать. И кроме этого, как вы видели, уже вчера в парламенте многие депутаты уже выступили, уже начали давать свои денежные помощь, счет открыто. Из этого тоже будем поощрять, премировать. И все, что нужно, мы будем обеспечивать максимально наших врачей. Первая задача наша – это тоже защитить именно наших врачей, потому что первый контакт, работа с людьми, это в основном они ведут. Поэтому мы эти меры будем принимать и будем мотивировать. Азаттык радиосунан Бакыт Асанов аттуу кабарчыбыз жазып атат: жаңы чыккан үчөө 12-мартта учуп келгендердин арасынан чыктыбы? Жок, булар бөлөк рейстен, бул Ошко келген рейстен чыкты, бул бөлөк рейстен чыкты. Ошондой эле Биринчи радиодон суроо тактап атышат: үй карантининде канча кишилер бар жана анын азыр анан дейт, азыр элдер көптөгөн дарыларды ичип жатышат, кайсыларды ичиш керек? Мисалы, WhatsApp мессенджер аркылуу ошо циклоферон дарысын ичкиле деп сунуштап айтып атышат. Ошондо жарандар кайсы дарыларды ичиш керек деп суранып атышат. Биринчи маселе эмне эле? Биринчиси, үй карантининде канча кишилер бар, анан эгерде мүмкүн болсо, ошолорду областтарга бөлүп берип койсоңуздар дейт. Эми анын баарын бөлүш аябай көп убакыт. Бүгүн мен айтып кетейин, на обсервации находится 410 киши, бул жанагы 14 күндүк карантин. Анан медициналык көзөмөлдө 1251 киши турат. Бул жерде домашний карантини бар, анан дистанционный. Бирок азыр мына биз 19-марттан бери эки гана режим койгонбуз: 14 күндүк карантин жана домашний карантин. Анан эми дарылар боюнча бул жерде мен силерге суранып кетет элем. Азыр мага да маалымат келип атат, ар кандай дарыларды ичип эме кылып депчи. Бул жерде эч кандай паниковать этпей, негизсиз дарыны иче бергендин вообще кажети жок. Мен сиздерге дагы бир айтып кетем: кошунаңызбы же жакын турган кишилер рекомендация болгон күндө да врачка кайрылыш керек. Анан тигил дарыны ич, муну ич деп, азыр ар кандай соцсеттен окуп алып, кээ бирөө кандай бир дарыларды алып, мындай паниканы түзүп атат да. Мен врач, как министр катары, как фармацевт катары сиздерге кайрылып кетет элем: андай ишти кылбаш керек. Эгер сиздерде кандайдыр бир клиникалык признак болсо, врачтар айтып берет. Жөн эле дарыны иче бергенден анын пайдасы барбы, жок, ал негизсиз. Ошондуктан жанакы соцсеттерден эме болгондордун баарын тең жаза бергендин кажети жок. Бул боюнча да азыр биз атайын түшүндүрмөлөрдү даярдап, баарыңыздарга беребиз, эмне кылыш керек. Эң негизгиси, баягы туура жашап, санитардык гигиеналык нормаларды аткарып, убагында тамак ичип, баягы иммунитетти кармаш керек да. Анан тигил дары, бул дары деп иче бергенде, ал дарыны дагы ооруганда гана ичиш керек. Анан оорубай туруп эле иче бергенден ал эч кандай анын пайдасы да болбойт, өзүңөрдүн организмиңерге жөнүнөн баягы зыянды да келтирип алышыңыздар керек аласыздар да. Ошондуктан только дары дармекти негизи только баягы врачтын рекомендациясы менен ичиш керек. Дилия Юсупова из информационного портала «Кактус Медиа» просит, чтобы вы на русском озвучили статистику по помещенным на карантин. И второй вопрос: сколько выявлено из тех, что контактировали с зараженными? Вы знаете точную цифру, с каким количеством они контактировали? Контактирующие приходят сами или их отправляют силовики, отлавливают силовики? Так, Первый, значит, из тех людей, то есть контакты, которые имели вот тремя людьми, это основной был первый, это люди, которые вместе прилетели в одном самолете. Вот я уже озвучил, после уточнения всех данных, всего было это 144 человек. Из них два человека, значит, уехали в Узбекистан. Мы передали эти данные соответствующие по дипломатическим каналам. И у нас остался 142. Вот это 142 человека, это включая трех, которые находятся в больнице, они изолированы. Теперь по эпидемиологической ситуации сейчас по всему Сузакскому районе лично вот по трем человекам ведется вот такой эпидемиологическое исследование, и по каждому людьми делается полная сейчас карта, сколько составляет эпидфонд. И мы сегодня уже к вечеру будем уже обитоживать, потому что, как вы в прошлый раз говорил, они были в разных регионах, где один, где восемь. Поэтому мы сейчас уже вот эту статистику делаем. На местах уже врачи к ним ходят, дают соответствующие указания, и после этого мы озвучим. Азаттык радиосунда бир кошумча суроо: Кыргызстанда бул илдет канча кишиге жугушу мүмкүн? Атайын эсеп, божомол барбы дейт. Эми өзүңүздөр көрүп тургандай, божомол кылуу кыйын экен. Мына эми Кытай, конечно, баягы источник болгон. Кореяда деле бир киши баягы өз убагында изоляция болбой эме болуп кеткен. Анан менин оюмча, азыр мындай прогноз айтыш кыйын. Анын андай да тапшырма алып, биздин ушу эпидемиологдорго мен бердим примерный сценарийдичи. Бирок биз өзүбүз үчүн ар кандай сценарийлерге мындай готовностьту жасап койгонбуз да. Ошон үчүн азыр прогнозду биз жакшылап, мындай теоретический эсептеп, андан кийин айталык. И вопрос от Акипресс. С начала марта сколько человек нарушили карантин, нахождение в обсервации и домашний карантин? Были ли они привлечены к ответственности? Сначала эта процедура, в принципе, карантин, который делались под нашим меднаблюдением, она не была, потому что это постоянно все работали по алгоритму, и все выписки делаются строго, не одним человеком, а делался специальной экспертной комиссией. Кроме этого, на местах все врачи добросовестно ходили, опрашивали, посещали. И на сегодня нет информации, что вот я нарушил. Но здесь, я думаю, у каждого человека должно быть высокая чисто гражданская ответственность. Если ему сказали вот так, надо ее надо делать, несмотря ни на что. А так просто авось что-то, ничего не случится, так не должно быть. Раз мы говорили, надо ее делать. Поэтому в этом случае мы очень надеемся, высокая ответственность именно тех людей, которые им сказали, они должны строго соблюдать те рекомендации, которые мы озвучиваем, им даем при прилете все возможные памятки, как быть, что делать. Просто-напросто ее надо делать, и больше ничего. Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы Эламан Карымшаков үч суроо жөнөткөн экен. Кечээ умрадан дагы 100 кыргызстандык келери айтылган. Алар кандай шартта текшерилди, карантинге жаткырылдыбы же үй карантинине жиберилдиби дейт. Менде ал 100 умрадан келди деген маалымат жок. Азыр мына түндө, чындап айтканда, баягы күндө келип турган рейстер Москва аркылуу келди. Основном азыр Аэрофлот, анан Уральский линия учуп жатат. Алардын баарын анан Эмираттан, Турциядан келди. Бүгүнкү маалымат боюнча көпчүлүгү биздин кыргыз жарандар экен. Кээ бири эс алуудан келгендер, кээ бир трудовой мигранттар, эми ар кандай. Анын дагы баягы өзүнүн алгоритми боюнча биринчи категориялардын баарын карап, жаткызып. Азыр как раз ушу эртең менен баштап рейстин баары как раз 3төн баштап келет. Ошонун баарын азыр биз шашпай тастыктап жасап атабыз да. Ошон үчүн андай маалымат келген жок, бирок мен баардыгына тапшырма бергем, умрадан келсе, баардыгын тең обсервацияга жаткызгыла деп. Аны азыр бул брифингден кийин барып, баарын тастыктап, эмки брифингде айтып беребиз. Ноокатта ооруну жуктургандар учурда ноокаттын ооруканасындабы, тактап коесуздарбы жана алардын жаш курагын айтып коесузбу? Мен ушул маалымат боюнча мен кичине азыр айтпоону чечтим. Эмне үчүн дегенде, элдерде ар кандай паника болот. Биздин больницаларда алар жатат. Алардын жаштарын, бул персональный данные деп коет, мен силерге айтам состояниялары боюнча, кандай, эмне болуп атат, ошолорду гана да. Анан өзүңүздөр билгендей, булар кайда жатканын мен эми бүгүнкүдө айтып койдум. Эми биздин ушу ноокаттагы больницада жатышат, состояниялары жакшы. Просто баягы адамдарды дагы эми бүт данныйын ачып коюп, анан эртең кошуна колоң бар, тегерегинде айылдар бар дегендей туурабы. Поэтому, я думаю, эта информация, подробности для общественности, я думаю, не нужен. Анан үчүнчү суроо: ноокатта коронавирус табылган жарандар качан келген? Түз каттан Бишкекке түшкөнбү же Ошко келгенби? Үйүндө той беришкен жокпу алар? Мына булардын ушул случай катталганы кечээ кечинде гана билинди. Мына азыр ушул тастыкталып берилгенден кийин, ушул рейстер негизи Ошко учуп келген. Анан ошол рейстин баарын каттап туруп, мына азыр уже команда кетип, предварительно иштеп, азыр биздин врачтар жана жергиликтүү органдар жана укук органдары менен чогуу иштейт. Но биринчи очередь биздин медиктер иштешет. Эгер медиктердин айткан тапшырмасын аткарбаса, ошондо гана биздин жанакы күч органдары менен чогуу эме иш кылабыз да. Анан бул жерде эч кандай кооптонбош керек. Менин оюмча, баардыгынын адрестери бар. Өткөнкү тажрыйба боюнча буларды тез тез карап эле таап, анан эпидемиология ситуациясын изилдей баштайбыз. Спутник Кыргызстан агенттигинин баяндамачысы Айтурган Сатиева дагы суроо берип атат. Саламатсызбы, Космос Алиевич. Медициналык маскалар, антисептикалык каражаттар аймактарда жетиштүүбү? Эмнеге борбордо Ниамандан башка аптекаларда бет каптар жок болууда? Бул жерде мындай болуп атат. Мисалы, азыр биздин Бишкекте биздин жергиликтүү жараныбыз уже ушу масканы чыгара баштады. Алар дагы өзүлөрүнүн баягы эмеси үчүн бир компания менен договор түзүшүп, ошолорго отпускать этип атат. Менин оюмча, азыр рынок баягы насыщение болсо кетет. Анан Неман өзүнүн аптекалары менен сатып жайгаштырып атышат. Анан бизге да баягы ценовой эмени дагы контролдоо керек, 10 сомдон көтөрбөгүлө деп атабыз. Эмне үчүн дегенде, биз ошол чыгаруучу компанияга баардык шарттарды жана ар кандай баягы чыгарууга болгон документтердин баарине көмөк берип, жасап бердик да. Ошон үчүн азыр ошол компаниялар баягы иштерин кылып атат. Вот агентство «Акипресс», Жаркын Байжигитова задает вопрос. Космос Алиевич, вы сказали, что решительные меры. Это значит, будет режим ЧС по стране? Вот. Но это сейчас я свой эпид информацию вчера доложил премьер-министру. Они уже будут в рамках своих полномочий, в рамках законодательства, они будут принимать свои решения. Еще второй вопрос от нее, от Жаркын Байжигитовой. И все-таки я не поняла, в Ноокате заболевшие мужчины, вы ответили мужчина, но добавил Джалал-Абадскую область. Нет, я хотел бы, чтобы, когда вы слушаете, то правильно слушайте, правильно давать информацию. Если у вас какие-то неточности, я попросил бы позвонить моему пресс-секретарю и публиковать именно проверенные, правильные информации, чтобы везде была одинаковая информация. Я по Ноокату сказал, что там три человека обнаружили коронавирус. Женщина или мужчина, я абсолютно не говорил. А по Джалал-Абаду я сказал, там у трех мужчин обнаружено коронавирус. Понятно. И Супер KG маалымат порталынан дагы суроо келиптир: карантинге албагыла, менин ден соолугум жакшы деп каршылык көрсөткөндөргө кандай чара көрүлөт дейт. Андайлар болуп атат, аларга түшүндүрүү иштерин жасап атабыз. Кээ бири түшүнүп атат, кээ бири түшүнбөй ар кандай нерселерди кылып атат. Бирок бизден турган врачтар, ошол жердеги азыр МЧСтин балдары айтып түшүндүрүп атат. Анан ал жерден уже биздин баягы эпидгруппа барып, ден соолугу боюнча кандайдыр эмелер болсо, азыр шарттарды карап чечилет да. Андай адамдар болуп атат. Кээ бирөөлөр даже жогорку биздин госорганда иштеген, мамлекетте иштеген, даже депутаттар эле айтсак деле, алар деле барып, баардыгын эле бирдей мамиле кылып, биз түшүнөбүз деп атат. Конечно, Ганзини мен айткам, ал жерде үч же төрт, беш жылдызды гостиница эмес, ал убактылуу мурунку авиабазанын казармасын ушундай убактылуу карантинный обсервационный зонага мындай приспосабливать эттик да. Эми ага чыдаш керек. Менин оюмча, азыр дагы мен жана айтып кеткендей, ар кандай алгоритмдерди иштеп чыгабыз. Эмне үчүн дегенде, азыр уже Кыргызстанда коронавирустун пайда болгону билингенден кийин, азыр биз да өзүбүздүн тактикаларды дагы карап чыгабыз. BBC радиосунан дагы суроо экен. Жанагы жарандарды, келген жарандарды дейт, дартка чалдыккан жарандарды менен байланышта болгондордун канчасы табылды, канчасы текшерилди? Ошондой эле ошол учакта келип, азыр карантинге алынгандардын көбү анализ тапшырбадык дейт. Кимдердин же кандай учурда анализ алынат? Бул умра боюнча айтып атабы азыркылар? Бүгүнкү күндө жанакы келген, мен өгүн айтып кеткем, ушу умрадан келгендин баарын биз максималдуу түрдө өзүбүз инициатива кылып, баарынын жанагы опросун кылып, анан анализин алып койгонбуз. Ошол анализдерди дагы азыр изилдеп, ошолор менен дагы текшерип жатабыз. Андан кийин азыр повторный дагы анализдерди алып атабыз. Ошон үчүн бул жерде баарын деген келгендердин баарын алабыз, алганбыз и жасап жатабыз да. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз дейт, Ноокаттын үч тургуну менен кошо канча киши учуп келген, алар башка рейс менен келген турбайбы? Алар башка рейс менен келишкен. Азыр анын баарын биз аэропортко запрос кылдык жана биздин чек ара кызматына. Ошолордун баарын тактап алып туруп цифрасын, ошон үчүн толук айталык дедим. Баягы бизде мындай предварительный цифра болгондо, ар кандай эме болуп кетип, кичине эме болду. Ошон үчүн азыр мен баарын тактагандан кийин, мына азыр барганда такталат. Ошону биз болсо, может, пресс служба менен деле айтып коебуз. Жана акыркы суроолордон: ушул баардык коронавирус илдети менен күрөшүүсүнө канча каражат негизи белгиленди, канчасы сарпталды жана ушул келген обсервацияда жаткан жарандардын тамак ашы өздөрү төлөнөбү же мамлекет төлөп береби дейт. Бүгүнкү күндө биздин жана эпидфондко өкмөт тарабынан 30 миллион берилген. Анын азыр 15,5 миллионун сарптадык. Андан тышкары, атайын ушул ооруканаларда дары дармектин баары жетиштүү болуш үчүн дагы 100 миллионду дагы карап берген жана милдеттүү мамлекеттик камсыздандыруу фонду аркылуу. Андан тышкары, азыр дагы биз атайын дагы көлөмдөрдү эсептеп туруп, азыр биз донорлор аркылуу да алганы жатабыз. Негизи акча жагынан эч кандай тартыш жок, баардыгы бар, просто ошондой. Андан кийин тамак аш боюнча, ошо обсервация жатканда тамак аштын баары МЧС аркылуу үч маал бекер берилет. Анан дагы акыркы суроолордон Барометр сайтынын кабарчысы Расул Усеналиевден келди. Бизде тест системалары жетиштүүбү? Күнүнө канча тест система колдонулуп жатат? Бизге негизинен кайсы мамлекеттен келип жатат бул тест система? Азыркы күндө тест система жетиштүү. Тест системалар Россиядан келип жатат, Япониядан алдык. Ошондой эле Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму боюнча дагы германиялык тест алдык. Азыр дагы Россиядан алган атабыз. Кечээ жакында Кытай элчиси дагы ошо тест менен жардам берген атат. Негизи азыр гуманитардык линия менен бизге тесттер келип атат, а реагенттерин жана калган расходный материалдардын баарын болсо бул жерден өзүбүз сатып алып атабыз. Жана алдыда ушул декларация тапшыруу өнөктүгү жүрүп жатат. Ошол иш чара токтотулабы же бир кандайдыр учурга жылдырабы? Анткени салык кызматында кезек күткөндөр көп дейт. Анан ошондой эле бул жанагы мамлекеттик жанагы калкты тейлөө борборлорундагы ошонун иши дагы кандай болот? Ошол боюнча сунуш бердиңерби деп суроо берип атышат. Бул сунуштарды биз биринчи күндөн эле бергенбиз. Жанакы ЦОНдордо да ошо баардык санитардык эпидемиологиялык мероприятияларды, антисептиктер колдонуу, баягы мүмкүнчүлүк болсо баягы онлайн дегендерди, азыр дистанционный эмелерди колдонууга кечээ штабта да бул тапшырмалар айтылып, жасалып атат. Декларациялар боюнча да баягы маселелерди айтып, мисалы, азыр менин билишимче, жана налоговый отчет азыр итоговый болду, анын баары эле онлайн режимде жасалып атат да. Менин оюмча, эми декларацияларды ошол эле ыкма менен иштешет. Анын баары ошол органдарга штаб аркылуу тапшырма берилген. Жана акыркы суроо, ошо Бишкек шаарынын тургуну жөнөттүр. Үйлөргө маскачандар кирип, үйүңөрдү дезинфекция кылабыз деп, уйку дары сээп, үйлөрдү тоноп жатыптыр. Эч кимге ишенбегиле, киргизбегиле дейт. Үйгө врачтарды жибересиздерби дейт. Маскаларды тоноп, андай биз жактан болбойт. Андайды просто киргизбеш керек. Эгер жанакыдай нерселер болсо, алар больницага чакыргандан кийин ал жерге атайын даярдалган врачтар барат, алардын өзүнүн күбөлүктөрү да барат. Азыр дагы биз мындай жаңы механизмди карап жатабыз. Ушул барганда бир определенный адамдарды мындай эмеси мененчи, бүт белгилери менен. Ошон үчүн азыр ушундай ар кандай кырдаалдарда эми жоопкерчилиги жок адамдар өзүлөрүнүн кызыкчылыгы үчүн мындай терс нерселерди да кылганга аракет кылат экен. Менин оюмча, эми алар деле биздин укук коргоо органдарына кайрылып, аны жеринен чечиш керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, бүгүн биздин маалымат жыйында Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев мырза болду. Бүгүн бизди түз эфирден ЭЛТР мамлекеттик телеканалы аркылуу көрдүңүздөр, ошондой эле Биринчи радио аркылуу түз эфирден уга алдыңыздар, ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн Фейсбуктагы баракчасынан онлайн режимде, ошондой эле Ютуб каналынан дагы онлайн режимде көрө алдыңыздар. Суроо бергениңиздерге чоң рахмат. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биздин ушул массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө дагы ыраазычылык билдирип кетем. Ыкчам, бат маалымат таратууда бир жакшы көмөктөшүшүүдө. Ошондой эле ошол кээ бир айрым биздин дагы ошо журналист кесиптештерибизге да кайрылып кетет элек. Мүмкүн болсо, ошол маалыматтарды штабтан алып, ошо республикалык штабтан алып, ошо республикалык штабтын маалыматын жайылтууга бир себеп болсоңуздар. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик.